Апалар балаңарды бешке ороп мумия кылбагыла. Памперс кийгизип кукула кылбагыла. Эң месини дагы баягы месини кара куш меси, арка меси бүт мээлер бөлүнүп кетет. Буларга да көп өзгөчө ойлоно турган жерине катуу басымды жасай турган бул бешикте да. Бешке катуу кылып эч нерсе кыймылдабай турган кылып, колдорун да кыймылдабай турган кылып жаткызып коет да. Баланын аркасы кыйшык өсөт. Месине кадимкидей таасир берет бул. Муну врачтар дагы айтат, башкалар дагы айтат. Ушу мен боюнча иштеген адистер дагы айтат. Мындай кылбаш керек. Баланы эркин коюп, эркин кылып чоңойтуш керек баланы өзгөчө жаштык учурда. Памперс чыкты, памперс деген бале болду. Бул кайра кайсыл жерде 24 24 памперс кийгизип атат да. Көбүнчө эркин коюш керек баланы. Айылдарга алып барыш керек, көрсөтүш керек. Айылдарда баягы топурактарга ойнотуш керек баланы. Бала кадимкидей ошол нерселерден шифа алат. Ушул аврет жери эң назик жер да эркек кишинин. Бирок ошол жерге келип жумурткасын өйдө көтөрүп, mana ушундай кылып памперс кадап койгондор бар да. Анан бүгүн жыныстык оорулар, жыныстык кандай болду, мындай болду, аялына акысын бере албай калды. Ошо памперстен башталып атат да баардык нерсеси. Кандай күчтүү кысымда турат ал жерде, билесиңби? Памперс кийгизбегенге аракет кылыш керек. Ооба, шарттар бар, конок келип калат, албай мындай ал учурларда кийиш туура. Эне дагы робот эмес, аны түшүнөбүз. Бирок ар дайым кийгизгендер бар. Буларга эскертүү болсун. Памперс кийгизип, кукула кылып, мумиядай кылып бешке орогондор бар да. Бешке эптеп оросо, тыгып койсо, тынч жатса болду да, ушул керек. Баланы эркин коюш керек экен. Бул өзгөчө ойлонуш жаатында таасирин тийгизип калса, балаңар өтө катуу болот. Келечеги кең ойлоно албайт, баласы ой пикирин туура жеткизе албайт. Неге? Себеби ойлонуш жаатына таасирин берип койгон да бул.